Биринчи вице-премьер-министр Мухамбет Халая Былгазиев Сагата районундагы жаратылыш кырсыгы катталган аймактардан кабар алды. Биринчи вице-премьер-министр Мухамбет Халая Былгазиев Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов, өкмөткө караштуу архитектура курулуш жана коммуналдык туракчай мамлекеттик агенттигинин директору Бактыбек Абдиев, өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Бактыбек Кудайбергенов учурдагы абал тууралуу толук маалымат берип, жабыркаган участоктарда Ысык-Ата райондук жарандык коргоонуу кызматтарынан Туз айыл өкмөтүнүн бир жүктөгүч, бир автокран жана жергиликтүү тургундар иштеп жатканын билдирди. Кырсыктын натыйжасында көпүрөнү суу алып, бир нече айылдагы жергиликтүү тургундар таза суусуз калып, унаа жолдору жарактан чыгып, эскилиги жеткен мектеп авариялык абалга учурады. Суу каптаган жерлерди көрүп чыккан биринчи вице-премьер-министр тиешелүү мамлекеттик органдарга алдын алуу иштерин күчөтүүнү жана азыркы катаал жаратылыш кырсыгынын чыгымдары боюнча кыска убакыт аралыгында толук маалымат берүүнү тапшырды. Өзбекстандын өкмөт башчысы Кыргызстанга келет. Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөт аралык комиссиясынын кезектеги жыйыны 15-17 август күндөрү Чолпон Ата шаарында өтөт. Өкмөттүн басма сөз кызматы билдиргендей, жыйынга Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов баштаган расмий делегация катышат. 7 августта кыргыз премьер-министри Сооронбай Жээнбеков Абдулла Арипов менен телефондо сүйлөшкөн. Ал эми чек араны тактоо боюнча 5 августта Наманганда башталган кезектеги сүйлөшүү 13 августта аяктады. 2016 жылдын соңунан бери эки мамлекеттин тийиштүү адистери 15 ирет жолугушту. Эки өлкөнүн расмийлери тең сүйлөшүүлөр жакшы маанайда өтүп жатканын, жылыштар бар экенин белгилешет. Бирок азырынча маселе качан аягына чыгары айтыла элек. Өзбекстан менен Кыргызстандын чек арасы 1378 чакырымга созулат. Анын 320 чакырымы такталып бүтүлөт. Талаш аймактарда буга чейин бир канча жолу жаңжал катталган. Бишкекте жолго чуркап чыга калган мас кишини маршрутка коюп кетти. Жол кырсыгы кечээ Манас жана Лев Толстой көчөлөрүнүн кесилишинде катталган. Бишкекте маршрутка жол чийинден эркек кишини коюп кеткен. Маалыматка ылайык, жол кырсыгы 14 августта болжол менен саат 10:00 болгон. Жол четинде турган 35 жаштагы эркек киши маршрутка келе жатканда чуркап чыга калып астында калган. Ал ооруканага жаткырылган, кийинчерээк экспертиза анын мас экенин аныктады деп айтылат маалыматта. Дарыгерлердин маалыматы боюнча жабырлануучунун баш мээси чайкалган. Төрөбаев Төрттүк Жээнбеков менен жолугушууну четке какпайт. Мындай пикирин Бакыт Төрөбаев Кактус медиа сайтына берген интервьюсунда билдирген. Бакыт Төрөбаевдин айтымында ал жеке өзү Өмүрбек Бабанов менен жолугушуп сүйлөшүү өткөрдү. Ага чейин бириккен төрт саясатчы Адахан Мадымаров, Ахматбек Кердибеков, Камчыбек Ташиев жана Бакыт Төрөбаев Темир Сариев менен жолугушуп сүйлөшүү өткөргөн эле. Биригишкенин жарыялаган бул төрт саясатчы Баткен, Ош, Жалабат облустарында талапкерлери менен жолугушуп келди. Ал жолугушууларды төрттүк өзүнүн стратегия жана тактикасына жараша бирдиктүү талапкерди убагы келгенде айтарын, ал маселе макулдашканын билдиришкен. Бакыт Төрөбаевдин айтымында алар катарын калыңдатуу үчүн башка саясатчылар менен жолугушуу сүйлөшүүлөргө даяр. Анын ичинде бийлик талапкери Сооронбай Жээнбеков менен да жолугушуу мүмкүндүгүн Төрөбаев белгилеген. Бирдиктүү жаңы партия президенттик шайлоодон кийин боло турган парламенттик шайлоого даярдык экенин Бакыт Төрөбаев кошумчалаган. Август айынын эң популярдуу смартфондору аталды. Биринчи орунда Apple компаниясынын iPhone 6s телефону турат. Эксперттердин айтымында бул уюлдук аппарат сапаттуу камера жана мыкты экраны менен сүймөнчүлүккө ээ. Тизмеде экинчи орунда Samsung Galaxy J7 Pro жайгашса, лидерликтин үч илтиген Nokia 6 бекитет. Адистердин пикиринде бул телефондор баа жана сапат жагынан төп келишет.